Assalamu alaikum туугандар. Мо депутат Малиев боюнча мен ушу 3 причинаны көрүп жатам. Ушундай негизде жооп бергим келип турат. Ушуну туура кабыл алыңыздар. Биринчиси, биз мусулманбыз да. Алхамдулилля мусулмандар, мусулмандар эместердин даражасына түшүп кетпешибиз керек да. Муну эмнеге айтып атам? Бул депутат шайтанский депутат, анан бул шакал, анан мындай тигиндей, анан мына даже элементарно намаз окуп атсак, намаздан дуа кылып коңуз десе, тиги киши дуа кылып атат байке. Алла ушу депутатты, даватка асылган депутатты жок кыл депчи. Динге каршы сүйлөп атса, жолукка асылып атса, Куранды бурмалап атса, даватты жаптап атса депчи. Муну Аллах Таалам өзү жетиштүү болот бул кишигечи. Биз ага сарсына болбой, биз кайсыга сарсына болобу, биз ошо кишиге хидаят келсин. Биз өзүбүздүн динибизди унутуп калбайлы, ошого сарсына бололу. Экинчи причина, экинчи негиз. Бул кишиге заказной болушу мүмкүн да. Бул кишиге ушундай акча төлөп берилиши мүмкүн. Анан бул киши айла жок айтып атат да. Булар ал кишилер төлөдү, төлөгөндөн кийин айтыш керек да. Анткени дин душмандары көрүп атат да, бул ислам дини акыйкат дин экенин, булар бактылуу жашап атат, ата-энесине жакшы мамиле кылып атат, үй бүлөлөр менен жакшы жашап атышат. Бул дават, бул дин аябай жакшы экен. Кой булар жок кылыш керек деп, алар көрө албай атышат да. Анан алардын максаты ошо жок кылыш керек. Ошон үчүн анан бул айла жок айтышы мүмкүн да. Буга өзүбүз күнөөлүүбүз, өзүбүз шайладыкпы ушундай депутаттарды, анан ушундай нерселер сүйлөшөт. Ошон үчүн шайлап атканда акчага сатылбай, тууган турук мамилеге карабай, өзүбүз жакшынакай карап, ошонун ишине, илимине карап шайлашыбыз керек болчу. Мына Жети-Өгүз округунан шайланды деп атабы. Мен Жети-Өгүздүктөр жамандагым келген жок, бирок кайын журтум мен Жети-Өгүз. Бирок өзүңүздөр мына туура эмес шайлап алдыңыздар. Үчүнчү негиз, үчүнчү причина. Аллах Тааламдан бул эскертүү болушу мүмкүн да. Силер дават кылбасаңар, мына силерге дават кылып кетет депчи. Анысы кандай, мына биз дават кылбасак, биз көзүбүздү жумуп жүрө берсек, биз сарсана болбой дүйнө менен, той аш менен эле алек болуп жүргөн болсок, ушундай мына адамдар келип, ошого Малиевке окшогон кишилер келип, анан муну жок кылыш керек, тигини жок кылыш керек деп атып, анан ушинтип бизге дават кылып кетет да. Бул макул эми, буга көп киши каршы болуп атат, бирок бул өзүнүн туугандарына, өзүнүн жакындарына, өзүнүн досторуна, өзүнүн бир уюмда болушу мүмкүн бул киши, өзүнүн уюмуна иштеп койду да ужечи. Канча кишини, канча мусулманды мусулман эмес кылып коюшу мүмкүн да. Ошон үчүн 3 негиз ушу. Биринчиси, мусулмандар эместердин даражасына түшүп кетпейли. Биз өзүбүздү өйдө, биз мусулманбыз. Ит үрсө үрө берсин, кербен жүрө берет. Биз өз иштибизди аткара беребиз. Анан алдын деңгээлине түшүп, биз ага түшүндүрө албайбыз да. Экинчиси, бул заказной болушу мүмкүн. Ошон үчүн өтө маани бере бербейли. Үчүнчүсү эскертүү Аллахтан болушу мүмкүн. Биз өз даватыбызды токтотпойлу, өз ишибизди кыла берели, насаатыбызды кыла берели. Иншалла Аллах Таалам бизге жардам берет.